Дүйшөмбү 2 ноябрь. Бул күнү президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров Баткен облусуна иш сапар менен барды. Анда чек ара, жол, суу маселелерин каржылоо улантылып, аткарылып жаткан иштер өз багында бүткөрүү тапшырмасы берилди. Мындан сырткары облустун тургундары менен да жолугуп суроолоруна жооп берди. Вице-премьер-министр Равшан Сабиров УКМКга, экотехинспекцияга, өнөр жай, энергетика жана жер казнасын пайдалануу комитетине, Бишкек жылуулук борборундагы 29 октябрда болгон окуя боюнча ишти иликтеп чыгууну тапшырды. Коронавирус коркунучу курч бойдон калууда. Бул күнү мындай тумоо өлкө аймагындагы 436 кишиден табылып, 5 киши каза болду. Өлкөдө инвесторларды колдоо иштери жүрүп жатат. Жаналар Кыргызстанда иштерин улантууга кызыктар. Бул тууралуу маалымат жыйыны учурунда өнөр жай, энергетика жана ген байлыктар боюнча мамлекеттик комитеттин жетекчиси Жыргалбек Сагынбаев билдирди. Мамлекеттик бюджетке 1 миллиард сомдон ашуун зыян келтирген кылмыштуу топтун ишине бөгөт коюлду. Бүгүн Кыргызстанда маданият кызматкерлеринин күнү. Президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров маданият жана искусство ишмерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Шейшемби, 3 ноябрь. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров бүгүн Ош облусунун эли менен жолугуп, аларды түйшөлткөн бир катар көйгөйлөрдү укту. Айрымдары жеринде чечилди. Ушул эле күнү президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров Жалал-Абад облусуна барып эл менен жолугушту. Жапаров чогулган элге учурдагы абалдан чыгуу, мамлекетти өнүктүрүү багытындагы иш аракеттер, максаттар боюнча маалымат берди. Коопсуздук чек арадан башталат. Мамлекеттик чек ара кызматын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин карамагына өткөрүү болжолдонуп жатат. Жаңыланып жасалып чыккан Семетей ооруканасы апта соңуна чейин бейтаптарды кабыл алууга даяр болот. Өлкөдө эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Бул күнү вирус 400 адамдан аныкталып, 4 киши каза болду. Токмок шаардык ооруканасы капиталдык оңдоодон өтүп пайдаланууга берилди. Мекеме 216 орунга эсептелип, ремонтко 45 миллион 700 миң сом сарпталды. Пандемия курулуш тармагына олуттуу кедергисин тийгизди. Ишкерлер менен мамлекеттик органдардын өкүлдөрүнүн жолугушуусунда бир катар маселе көтөрүлдү. Мамлекеттик бажы кызматынын кызматкерлери аткезчилик жол менен ташылып келген 52 автоунааны аныктады. Шаршемби 4 ноябрь. Инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууда элдин жана мамлекеттин кызыкчылыгы жогору коюлат. Бул тууралуу президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров Жалал-Абад облусунун эли менен жолуккан учурда билдирди. Жолугушууда негизинен Тоокен тармагындагы маселелер талкууланды. Талант Мамытов Жогорку Кеңештин жаңы төрагасы болуп шайланды. Башкы прокурор Курманкул Зулушов алгачкы маалымат жыйынын өткөрүп, журналисттерди кызыктырган суроолорго жооп берди. Кооптуу илдет, коронавирусту жуктургандар күн сайын көбөйүүдө. Бул күнү 495 адам ооруга чалдыгып, 4 киши көз жумду. Кыргызстанда күнүмдүк керектелүүчү азык-түлүктөргө болгон баа күндөн күнгө өсүп жатат. Экономика министрлигинин маалыматына караганда кескин кымбаттоолорго тышкы жагдайлар жана доллардын кунунун өсүшү себеп болууда. Кыргыз жылуулук энерго мамлекеттик ишканасынын тендердик комиссиясынын өкүлү пара менен кармалды. Кармалган жаран Кыргыз жылуулук энерго мамлекеттик ишканасынын бөлүмдөрүнүн бирине көмүр сатып алуу үчүн ишкердик субъекттен 500 миң сом пара талап кылган. Бейшемби, 5 ноябрь. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров Казакстандын премьер-министри Аскар Манин менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бишкек шаары менен Чүй облусунун райондук сотторун тандоо өтүп жатат. Ыкчам мобилдик топ калк кызматында. Учурда Бишкек шаарында дарыгерлерден турган 12 мобилдик топ иштеп жатат. Кубат Болоткан КТРКнын байкоочу кеңешинин төрагасы болуп шайланды. Кыргыз темир жол улуттук компаниясы мамлекеттик ишканасында мамлекеттик сатып алуу жана уюштуруу иштерин текшергенде кезектеги коррупциялык схема аныкталды. Жума 6 ноябрь. Бишкек жылуулук электр борбору үзгүлтүксүз иштейт жана кышка даяр. Темир чепке эмес эл ишенимине таяналы. Жогорку кеңештин имаратын курчаган тосмолор алына баштады.
өлкөдө пенсия менен жөлөк пул төлөмдөрү өз убагынан кечиктирилбей берилип жатат. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров видеоконференция форматында өткөн КМШ өлкөлөрүнүн өкмөт башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынына катышты. Ренессанс ишканасынын негиздөөчүсү лобби келишимине Садыр Жапаровдун тиешеси бар деген маалыматты төгүндөдү. Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Ташкент шаарында иш сапар менен болуп, бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөрдү. 7 ноябрь Кыргызстанда маалымат жана басма сөз күнү. Буга байланыштуу президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров журналисттерди жана жалпыга маалымдоо каражаттарын өкүлдөрүн келе жаткан майрамы менен куттуктады. Элге кызмат көрсөтүүнүн шартын жеңилдетүү максатында Кочкор районунда калкты тейлөө борбору ачылды. Ишемби 7 ноябрь. 7-8 ноябрь тарых жана ата-бабаларды эскерүү күнү. Бул датага байланыштуу президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров тарых жана ата-бабаларды эскерүү күнүнө байланыштуу Атабейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексине барды. Өлкөдө 7 ноябрда журналисттердин кесиптик майрамы, маалымат жана басма сөз күнү белгиленди. Кыргызстанда коронавирус жуккан жаңы 556 учур катталды. Вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева Семетей госпиталынын COVID-19 илдетине чалдыккан бейтаптарды кабыл алуусуна карай даярдыгы менен таанышып чыкты. Жекшемби 8 ноябрь. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров Нарын облусуна иш сапар менен барат. Президенттин милдетин аткаруучу жумушчу сапардын алкагында облустагы социалдык объектилерде жогорку Нарын гестер каскадын көрөт. Кыргызстанда сутка ичинде коронавирусту 515 адам жуктуруп алып, 5 киши каза болду. Поланд Опен эл аралык мелдешинде кыз келиндер күрөшү боюнча кыргызстандык улуттук курама тобу 2 алтын медаль жеңди. Кыз келиндер күрөшү боюнча дүйнө чемпиону Айсулуу Тыныбекова 62 килограммга чейинки салмактык категорияда биринчи орунга ээ болду. Экинчи алтын медальды 68 килограммга чейинки салмактык категорияда күрөшкөн Мээрим Жуманазарова алып келди.